Жүрүп тура берсин. Негизинде бирок. Бирок баягы керамика полировканы бергендей эле кузовду мощный кылып полировка кылыптыр. Достор, левый рульда жети месталуу машина издегендерге Honda Stream келип калды, туугандар. 2001, эки объемдо, механикада. Анан 470 миңге коюлуп атат. 470 миң, анан бир аз соодалашуу жолдору бар экен, обмен варианты жок, только наличкага экен, туугандар. Машина технический, мотор коробкалары, мына кузовдары, баллондорго чейин зимний, мощный экен, лобойлору таза экен, достор. Лобойлору таза. Анан мына крылосунда грибогу бар экен, достор. Болгону ушулар эле дейт. А так асты жагында, башка жагында коркунучтуу чириги жок экен. Документи таза, кыргыз учетто, документ дагы сразу эле өткөрүп берет, достор. Бирок кузов почти тегиз десек дагы болот экен. Мощный экен. Капкара болгону менен баягындай жакшы кылып полировка кылган окшойт бул. Ички салондорго химчистканын кереги жок. Эвапол салынган, отургучтардын абалдары жакшы, достор. Анан бул ээси айтат, ошол кызыгыча эртең менен бир аз түтөйт дейт. Бир аз түтөйт экен, аны ошонусун дагы айтып коюң дейт. Кийин айтпадың деп аяныча болбосун мага дейт. Мына электрокөтөргүчтүн баары иштейт экен. Так. Люк бар экен, достор. Люк, корректор фар, мына жерде эмелери полный эле бар экен, а? Пробеги канча экен? Пробеги 339 миң экен, достор. Бир жүргүзөйүнчү, а? Мына гидравликасында иши жок экен, достор. Торпедалар таза. Мына чашкалары дагы, мына стойкаларга чейин таза. Машина удар болгон эмес дейт, туугандар. Машина удар болбоптур. 5 жылдык титан дискаларда, бирок баллондору дагы мощный экен, а? Люк бар, ооба. Мына крышалары дагы, мына чекелерине чейин таза экен машина. Анан калган жагыны, достор, мен видеонун астында байланыш номерлерин коеюн. Ээси менен байланышып, дареги Баткенде болот. Келип бир сере текшерип, ошого карата анан сооданы кыласыздар. 502 менен 22 26 18 номерине байланышыңыздар. Мына Honda Stream эки объемдо 470 миңге коюлду.